Ийгиликке жетүүнү каалаган адамдар үчүн бамбук эң жакшы өрнөк. Кытай эли бул өсүмдүктү мындайча өстүрүшөт экен. Алгач өсүмдүктүн уругун эгишет, аны сугарып багышат. Биринчи жылы өсүмдүктүн уругу себилген жерден эч нерсе байкалбайт. Экинчи жылы кайрадан сугарып багышат. Бамбук экинчи жылы да топуракты жарып чыкпайт. Бул жумуштун ыргагы 5 жыл, 5 жыл катары менен кайталанат. Бирок бамбук бул жылы да топуракты жарып чыкпайт. Кытайлар 5 жыл сабыр кылып күтүшөт, үмүт менен багышат. Качан гана бешинчи жыл аяктап, бамбук топуракты жарып чыгат. 6 аптанын ичинде орточо эсеп менен 27 метрге чейин узарат. Оюңузга келген алгач бамбук 6 аптада 20 метр өстүбү же 5 жылдабы деген суроо келсе керек. Бул суроонун жообу, албетте, 5 жыл. Көчөт 5 жыл катарынан сугарылып каралбаганда, 27 метрлик бамбук бул жакта турсун, өсүмдүктүн бар болушу да мүмкүн эмес эле. Ийгиликке жетүүнүн шарттары дал ушундай: узак мөөнөт эмгектенүү, дагы бир мезгил үйрөнүү менен алектенүү керек. Анан ар дайым ишенүү зарыл, эч качан артка кайтпоо ылаазым.